Спортко акча коюуга 1xBetти сунуштайбыз. 1xBetте коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң 100% сизге бонус берилет. Андан соң «Пополнить счет» дегенди басып туруп, 1x Money KG аркылуу Анварга кайрылып, балансыңызды толуктап алсаңыз болот. 1xBet — ишенимдүү букмекер. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, урматтуу президент, мына көрүп алыңыз, мына көрүңүз, мына көрүңүз, эмне кылышып Үйлөрдү больницага алып кирди го, бир күн больницада. Аке, кирчи. Кармабы? Силер бизге ошондой кылып атасыздар, аялдарга ошондой кылып атасыздар. Силер аялдарга ошондой кылып атасыздар. Кой, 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 кой. Митинг эмес. Болду, болду. Митинг эмес. Кой берсин. Кой, кой, кой. Кандай албайсың? Кырбачы. Кызыл китеп, кызыл китеп алып келиңиз. Кызыл китеп алып келсин, кызыл китеп. Кызыл китеп алып келсин, кыздар, айткыла. Алып келип, кызыл китеп көрсөтүңүз, Эркин байке, давай. Мына сиз мошенниксиз. Сиз мошенниксиз. Сен Настоящий мошенниксиң. дейсиң, кылмышың козголду жаңы. Сиз мошенниксиз. Сиз мошенниксиз. Кана кызыл китеп? Урматтуу мына участковый, сураңызчы, кызыл китеби бар бекен ушунун? Номер один Кыргызстане. Алтын байке. Кызыл китеп. Эй, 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 эй. Телефон бер, бер, бер. Бер телефон. Кызыл китепти алып келсин, кете бергиле. Кызыл китепти көрсөткүлө, биз чыгабыз. Аман байке, сиз аралашпаң, байке. Бул кишиге тоскоолдук. Сиз аралашпаңчы. Эй, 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 байке. Эй, байке. Эй, байке, сиз эмне? Сиз эмне? Мындай туруңуз. Эй, эмне? Сен кимсиң? Эй, сен неме тартып атасың? Жо, сен не? Эй. Тоскоолдук кылбаңыз. Эй, нормально бол, уктуңбу? Нормально бол. Мошенник. Кана кызыл китеп? Кана кызыл китеп? Болду эми. Эй, жеге. Жо, кана кызыл китеп? Көчөдө жүрөм. Колуңа тийгизбе. Алып кел кызыл китепти, ёб твою мать. Колуңа тийгизбе. Сурагыла, кызыл китебин алып келсин. Наракка кет. Наракка кетсең билем. Силер баардыгыңар форма кийип турасыңар. Экинчиден, адамдын өлүмүн күтүп атасыңар. Аны көрүп, кызыл китепти көрсөт деп требовать эткиле. Байке, кызыл китептен кетебиз, кетебиз. Сен турбайбыз, кетебиз. Эй, сот аткаруучу, бир суроо сизгечи, мына. Кое турсаңыздар бир минутта. Сиз ушунун кызыл китебин көрдүңүзбү? Жок, көргөн жок. Мен чечимди көргөм. А, эми угуп туруңуз. Эми угуп туруңуз. Кызыктырбайт. Сиз кызыл китепти талап кылыңыз. Мен сот эмесмин, кызыл китебин требовать этем. Анда сиз тынч туруңуз анда. Сиз анда акыйкаттуулук кылып тынч туруңуз. Сиздики 2022-жылга чейин да убактыңыз бар. Мен азыр арыз менен кайрылдым. Жолдон кайра кайтып келдиңиз. Мен азыр официально арыз менен кайрылдым ПМСке. Сиз кайрадан ушу кылган үчүн мен кайра кайтып келдим. Мен азыр арыз менен кеттим. Сиз да менин үнүмдү угушуңуз керек. Жок, мына мен сага чечсе болот да. Автоматически кылмыш козголуш Жок, керек. Отказ кылып кете бергиле. Бирөөбүз больницада жатат. Ошо аялдардын баары. Киргизбей койду деп. Экөө байкуштар жабыркады, колдору көгөргөнчө. Мен да больницага жатам азыр. Азыр мен да жатам. Цивильный жол менен чечпейсиң. Чечкенде мына И кана цивильный жолу, кана цивильный жол? Жок, кана цивильный жол? Кечээ айттым, мына Эркинбек кызыл китебин берсинчи мага. Сотто бок жеп жүрдүңөрбү? Э, сотто бок чечип, сотко барбасам, больницага барам мен, сотко чакырбаса. Силер деле ишенип атпайсыңарбы? Документин көрбөй туруп, силер деле ишенип атпайсыңарбы? Кана документин көрбөйсүңөрбү силер, Эркиндин документин? Эмне көрбөйсүңөр? Эмнеге көзүңөрдү жумасыңар ага? Алып келбегенге кызыл документин деп айтып. Эмне үчүн тигини угасыңар да, укпайсыңар? Колуңда Эки жакты тең караш керек. Бир дагы укпайсыңар. Бир жакты эле күнөөлөп тура берген болбойт да. Сүйлөшкүдөй адам эмес болуп атпайбы? Адам эмес болуп атат тиги. Мен мыйзамда көрсөтүлсө. Ошо мыйзамда эмне, кызыл документти алып келип көрсөтсүн деген жери жокпу? Көрүшкө биздин укугубуз бар, инимки бар, мисалы, кызыл документти. Мен айтам, менин артымдан келсеңер, азыр өзүмө Жөндөп атам мен, Алтынбек. Алтынбек. Кетсин менин артымдан. Артына ким жүрөт? Алтынбек. Силер мени тамашалап аткан жокмун. Мен Түшкүлө деп атам. Мени карап атат. Кереги жок, силер вот Астай бериш керек ал. Мен силерди жаш бала эмесмин, тамашалаган жокмун. Тамашалаган жок. Мен вопросторум чечилбей келген үчүн ушуга чейин келдим мен. Мына эртең менен кандай кылдыңар мына жердеги аялдар? Мен айтып атам сизге. Арты кандай болот? Арты бир ушинтип. Жок, хорошо, сен Өлдү дейт, эмне болот? Анан балдарыңды ким карайт? Ал жака эмне жазылса, ошону кылат балдар. Мен балдарымды ойлосоңор, ушул законду чечип бергиле. Законду өзүңөр барып чечишиңер керек. Айтпадым, РОВДга келип жана иш козголуптур. Ошого чейин жаныңды өлүп атпайбы анан туруп тур десе. Ошол эле вопросту чечсе, сени 30 жылга киши. Айтып кой, мен күйүп алам. Азыр успеть кылбай калат. Эми мыйзам чегинде чечиш керек да, мен өзүмдү өрттөйм дегенде чечиле бул нерсе. Мыйзам чегинде болду анан. Мындай да, ошого мыйзам бар, ошого закон бар. Баарын закон чегинде чечиш керек да. Мен Эми, урматтуу милиция кызматкери. Менин классташымдын күйөөсү, мен муну жакшы билем. Бул бияктын баарын акчага сатып алса. Кызыл иштеген алып келсе. Мындай да, мындай да. Бирөө чыкса, мага айт, мен ал. Жок, Алтын, эч ким жок. Жок, эч ким. Эч ким жок, карап турат дейт. Бүт баардыгы законду алган. Мына исполнительный лист турабы? Барбы исполнительный лист? Андан эмне, бул эмне мыйзам? 2022-жылга чейин бензинди чач, чач, чач. Жезде, чач, үйдү өрттөп жибер, лучше өрттөп берели үйдү. Чач. Эй, лучше монтип күйүп, жөн эле күйгөндөн көрө өрттөп туруп бергенибиз жакшы. Алла, кыйкырсаңар чүмөп келем. Адамча сүйлөсөңөр. Турат эми, чечет да мени. Кыйкырбай сүйлөбөйүнбү? 10 жолу сурамды. Жандан бери айтып атам. Бол, бол, кыйкырышпагыла, урматтуу милиция кызматкерлери, маданияттуу болуңуздар. Маданияттуу болгула. Бирөөнү кыйкырып тарбиялагыла, уруп тарбиялагыла. Мен 10 жолу бардым ого, жана адамча айтып атам мен. Эми дагы да сүйлөшүп көр. 11 жолу барып көр, может, көнөт. Арызы жатып Он менен эле атпайбы РОВДда? Бул байкуштун арызы жатып атпайбы, эмнеге караганыңар жок? РОВДда бунун арызы жатат, эмне караганыңар жок ошондо? Түш, эй! Түш! Түш! Түш, эй! Түш, түш! Эй, эмне түртүп атасың? Эмне түртүп атасың? Эй, эмне түртүп атасың? Эй, эмне түртүп атасың? Жок, түртпө, эй! Түртпө! Тур мондай жөнүнө, жөнүнө тур. Эй, түртпө, эй! Мына, урматтуу күч. Мына, мынаны көргүлө. Мына. Мына. Мына, мына. Мына, мына. Мына, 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 милиция кызматкери, мына. Мынакей, мына кызматкерди жакшылап бетинен тартып ал, мына. Мынакей. Мынакей, урматтуу бийликтин жүзү, азыркы бийликтин жүзү, мынакей. Азыркы бийликтин жүзү. Мага тийбе, тийбе, братан, мен тартып атам, тартып атам. Жок, мага мен тартып атам, мага тийишпе. Мен мага тийишпе, мен тартып атам. Колуңду тарт. Мына бул мындай нерсе, мына бул азыр Чоң Арыкта болуп атса, мындай нерсе бүт Кыргызстандын аймагында, өзгөчө мына бул жаңы конуштарда мындай көрүнүш өтө көп. Күнүгө ушундай нерсеге биз күбө болобуз. Жер үстүнөн жер саткан ушундай бир топ, бул коррупциялашкан система, бунун баарында тең жогорку жактан ылдыйкы тепкичтерге чейин бийлик өкүлдөрү, албетте, бул нерсеге жол берген сот, баягы эле сот, сот, сот. Мынакей, көрүңүздөр, өткөндө эле бир ушундай карапайым элди алты баласы менен көчөгө кууп чыккан. Мынакей, мында болсо мына үй ээсинин аялы больницага түштү инсульт менен, күйөөсү өзүн өзү безин чачып өрттөгөнгө аракет кылды. Мынау өрт өчүргүчтөр келип убагында өчүрүп калышты. Азамат балдар экен, буларга чоң рахмат. МЧС келди, ушинтип өрттөгөнгө аракет кылды, бирок Кудай жалгап, үй ээси күйгөн жок. Аялсы инсульт болуп, азыр больницада, төрт жеткинчек баласын азыр туугандар алып кетишти. Мына сот аткаруучулар могу үйгө кирди окшойт. Мынакей, үйгө кирди окшойт. Бул жерде боюнда бар аял эсин жоготуп калды жана мына заборун талкалап атышат, машинасын түртүп атышат, айнегин талкалашты. Мына мындай нерсеге жол берген бийлик. Мына коштанын баардыгы тең мына берге жыйналды, жан тартып атышат. Көптөрүн сабап коюшту. Мына активдүүлөрүн кармап кетти милиция. Анын ичинде кыз келиндер дагы бар. Мындай провокаторлор бар. Муну биз бул жерден гана эмес, башка жерден да көрөбүз. Мына жүздөрдү мына көрүп алыңыздар. Мындай провокаторлор эмнегедир ушундай ызы-чуунун болгон жерде жүрүп калат. Таанып алыңыздар сиздер да. Мындай адамдардын көз жашына. Ушуну киргенде эле жыргап кетпедик беле. Каргыш дейсиң, каргыш. Мына провокаторлор. Адамсың го. Жок, байке, бизди эме кылып айтат. Адамсыңар, адам эмессиңер. Жок, бас, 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 пойдем, пойдем. Булардын айтканы боюнча келип атам мен. Мына мыногу эмнегедир мыногу ичип алган кишинин ушул жердеги, мынакей, канча взвод милиция, канча сот аткаруучу мыногу чаар көйнөк кишинин тилин угуп, ушул жерде баарын кылып атат. Бул өтө кызык нерсе да. Ушул жерде, мынакей, начальник взводдор жүрөт, бирок ушул киши башкарып атат бул жердин баардыгын. Мынау байке баарын башкарат экен. Мынау, мынакей, көйнөк айырып. Мына построение тургузган ошол киши, мас болсо да. Жок, репортаж эле кылып атабыз. Ооба, болгон болгондой эле. Мына мындай огон аялдар дагы жүрөт бул жерде. Мына эми ушуларды, мынагу милицияларды, ушул аялдарды могу милициялар угат экен да эмнегедир. Мына буларды бирөө жиберди да ошентип. Могул шляпачан аялдар мыналар построение кылган. Анча болду, мынагу милициялар формаларын чечип деле келсе болмок, форманы уят кылышпай. Мынакей, бүгүн биздин мамлекеттүүлүктүн жүзү. Чыксын ушул үйдөн, өлүктөр иштеп кетсин. Өлсүн, өлсүн, илайым өлсүн. Канча аттап ишке чыксаңыздар, өлсүн. Алтынбек деген киши иә. Мисалы кармап жүргүн. Ушуну деле эч ким албайт го. Ал жок, ал күнгө кактап, күнгө салмай атайын. Мынтип тизең эле айланып калган көйнөк. 3 айдан бери жайып. Эже, сиз эфирге айтып койбойсузбу, эмне болду бул жерде? Баарыбыз көрдүк бул жердин. Эмне деп айтайын эми, баардыгыбыз эле көрдүк. Законный түрдө күчкө салып койду милициялар келишпей. 14 күнгө уруксат сурасып, уккан жок. Төрт баласы менен көчөдө калды. Өрттөн өлөм деди. Өкмөт бар болсо, чечип коймок оң тарабына. Жанагы чаар көйнөкчөн Эркин дегендин көйнөгүн ким айырды? Ал өзү эле айрылып калды. 3 айдан бери күндүккө жайылып турган көйнөк окшойт. Өзү эле келатканда эле шамалга эле айрылып калды, ага эч ким тийген жок. Көрүнүп эле турбайбы, карасаң. Биз деле ошондой эле жумалашып. Ал байкени көрөбүз, башка жерде дагы ушундай жерде жүрөт да. Бомждор деле андайбы башка. Ооба, жайып койгон атайынчы. Көйнөк кийгенчи. Бомждон айырмасы жок, лицосу эле билинип турат. Ушундай карапайым элдин кайсы жерде кандай неме болсо, ошо. Бир күн Кудайым өзү көрсөтүп. Неме да, бул бир система, бир күч иштейт да, ушундай карапайым элдин мыйзамсыз жерде тартып ушинтип. Өткөндө Ленинский районго барып. Ушул Аламединский РОВД такыр оңолгон жок. Бир Канат Жумагазиевден бөлөк бир эркек ошол жерге мээнет кылган эмес да, мен аны ачык айтам. Ошол Канат Жумагазиев байкуш бир эки наркоманды алып келип, ошол акчасына курдурган ошол эменчи. Ошондон кийин бир эшек бир сом власть эткен жок ошол жергечи. Баары качкан, баарынын үстүнөн иш козголгон, эптеп качып кетсе, Сокулуктун начальник РОВДнун жумуштанасы бияка чыгып, барып мен көрүп алган болот деген, качып кетип, мени көргөн. Туу, энең, бул бияка да кирет экен депчи. Болду, болду, болду. Үчтөн, төрттөн, бештен арыз бар. Вот ушул Карымшакова деген карабай, эки адвокат экиден, үчтөн отвод да берип атат, карабай атат. Эртең бир киши калбай, келечек үчүн Аламүдүнский РОВД дун алдына саат 11ге келип калгыла. Вот ошондо мен ошол документтерди көрсөтүп, кана бунун кылганы. Нары жакта мошенниктер гражданский порядок утуп келатат ушинтипчи, а бияктан карабай атат. Мына по факту возбужденное дело бир эмес, үч материал бар, азыр деле бар, именно ошо Аламүдүн РОВД үчүн. Могу бала менин ызы чуумда, мына Семен, ушул ишти жаап койгон. Акча алыпчы, үйүмө, мыйзамсыз үйүмө 177 товарды алып, көрсөтүп коеюнбу я, көрсөтүп коеюнбу анда? Ким алды эле товарыңызды? Вот силердин жардамыңар менен уурдап, жанагы үчүнчү токолум алганда. Күлүп Вот. келатпайбы. Сен ошол жерден ошол сникерс миникерстерди жейм деп, ошол ишти жаап койбодуңбу, эсиңен чыгып калдыбы? Аны эстетип коем. А прокуратурага жазасың, какой толк, эмнеге дегендечи, бүгүнкү күндө, бүгүнкү чейин тергөөчүлөргө даже ак барак берилбейт да. Булар Атамбаев аткан чимиркелерин агызып, өздөрү барак сатып алып атат. Даже өкмөт бербейт монучу, бар, алып ал дейт. Вот, а булар деген прокуратуранын уyu да, буларчы прокуратура сайт буларды Карапайым элдин оокат кылат. Бүгүн бияка да Алар келиптир. Прокуратурасы карабайт, карабайт. Өткөндө кирип чыкканмын менчи, карабайт. Товарыңды өзүңдүн балдарың менен аялың алып кетти. Эми силер менен чогуу алып кетти да. Ал дагы 2000 чибирке агызып, 5000 доллар платить этип жүрүп атпайбы, 5000 доллар платить этип атпайбы. Вот чибирке агып, мынакей фермасы сүйрөлүп жүрүп атпайбы. Азыркы кылган туура, ушул кылганы. Кимдин кылганы? Мына азыр сиздердин келип күч колдонгон. Биз күч колдонгон жокпуз. Кандай күч колдонгон жоксуңар? Бүт видеосу турат. Эртең аны көрөт, бүт түз эфирде турат. Колду кайрыдыңар. Сиз дагы комментарий бериңиз, эмне болду бул жерде? Мынакей. Көрүүчүлөр көрүп койсун. Азыркы биздин бийликтин жүзү мынакей, карапайым элди келип, мына менин бир тууган эжекемди сыздатып, үйүнөн чыгарышып атат райондун чечими менен эле. Биз кийин кызып атпай, эркин айтып атпайбы, колуна. Мен принципиалдуу түрдө эртең арестке сатып алган баарыңарды каматам, силер кимсиңер, адамсыңарбы деп атат, бизди коркутуп атат ал. Мына закон четинде чечиш керек да, закон немеси. Закон, кай законду айтасың, братан? Үч арыз жатат Карымшаковада, отводдор берилип атат. Эртең Карабай жатат ошону Карымшакова. Эртең ушул Аламүдүн РОВД баягы Карымшакова Динара, Диана дегенге окшогон баягы эшектер бар го, өзүнчө крышевать эткенде. Мына материал, хочешь, я тебе сейчас покажу, что отойти от этого. Мына байкуштар, вот бир эмес, үч возбужденный дело. Карабай атасыңар, молодец. Жылдыз болду, бүттү, болду, керек. Камерадалар бүт. Иә. Тиякта үйдүн ичине киргизбей атат мени дейт, алтындарым бар дейт, аялымдын майда чүйдө акчаларым бар дейт, бүт бар жогун тартып неме кылып койгон.